Ömür baylığı den soluk, ar daim salamattığınızға қам көрі біліңіз. Сіздің және дағы келешек муындуун саламаттығын ойлогон эфирде пульс берүүсү. Көрсөтүүнү мен Азамат Байетов алып барам. Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн дагы бир өзгөчө тема үстүндө кеп козгойбуз, тактап айтканда эпилепсия. Бул кандай оору, эмне үчүн талмага алып келет, аны кантип дарыласа болот, аны менен жашаган адамдардын өмүрү канчалык деңгээлде коркунучтуу, кантип жашаш керек, кантип дарылаш керек, канткенде абалын жакшырта алабыз. Биз дал ушул суроолорго жооп алуу үчүн студиябызга коногубузду чакырганбыз. Анда тааныштырып өтөйүн. Элнура Эралиева, невролог дарыгерибиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Студиябызга кош келипсиз. Жогоруда айткандай эле ушул эпилепсия деген дарт боюнча бизге кененирээк маалымат берип, болушунча жатык, элге жакшы түшүнүктүү болуш үчүн ушул маалыматты кененирээк берсеңиз. Негизи эпилепсия деген эмне? Негизи талма бул мээдеги активдүүлүктүн бузулушу болот. Электрдик активдүүлүк бузулуш пайда болгондо мээде ошондой баягы мээде клеткаларда нерв клетка бири-бирине импульс берет да. Ошол импульс ооба сигнал берет. Ал сигналдар өтө көп бергенде аны биз судорожная готовность деп коебуз. Ошол судорожная готовность көйгөндө талма ооруга айланат. Бул бузулуулар кайсыл жактан келет? Алардын себептери түрдүү болот. Бул бузулуулар мисалы үчүн мээ жаракат алгандан кийин пайда болушу мүмкүн. Кандайдыр бир кырсыктан кийин. Ооба. Адам инсульт алса ошодон кийин пайда болот. Же болбосо мээсинде баягы мээ жаракаттан кийин гематома, атрофия, рубецтер, спайкалар пайда болсо пайда болот. Жана тукум куйт, да, генетическая наследственный фактор деле бар. Анан жаш балдарда көбүнчө дене табы өтө бийик болгондо ысытма чыкканда пайда болот. Жаш балдарда ошондой эле бир электролиттер жетишсиз болсо, кальций, магний, железо, кээ бир учурда гемоглобин өтө түшүп кеткенде деле талма оорусу пайда боло берет. Ошондой эле жаш балдарда кечирес, ушул үчөөнүн азыр үч башка айттыңыз, тубаса болушу мүмкүн, кырсыктан кийин и жаш балдарда кандайдыр бир ооруда температура, дене табы көтөрүлгөндө болду дедиңиз да. Экөөнүн, үчөөнүн айырмачылыгы кандай жүрөт? Же баары бир темпте бирдей симптомдор менен болобу? Клиникалар. Клиникалда. Мисалы үчүн биринчиси мээ жаракатты айтып кетсек, кээ бирки 80% учурда адам мээ жаракаты алгандан кийин 2 же 10 жылдын ичинде пайда болот. Бизде баа көбүнчө мээ жаракат жеңил түрдө алса, балдар менен мушташып кеттим эле, жыгылып түштүм эле, же болбосо баягы машыгууга барганда жыгылып башыма удар алдым эле деп аны дарылабай көрүнбөй жүрүшө берет. Демек ошол травма алган учурда эмес, кийин пайда болот. Травма алды, травма алгандан кийин 2 жыл же 10 жылдын ичинде талма оорусу пайда болот. Ал учурда талма оорусу өтө оор абалда пайда болот. Ал эми жаш балдардыкын айтып кетсек, ысытмасы бар болгон учурда болсо, ошол учурда дене табы өтө бийик болгон учурда гана болот. Бирок ошол учурда да биз изилдөөлөрдү жүргүзүшүбүз керек. Эмне себептен кээ бирки балдарда ысытма чыкса талма пайда болот, кээ бирклерде талма пайда болбойт? Себеби талма пайда болгон балдарда аларда канында вирустар бийик болот. Бизде баягы расмий тилде айтканда внутриутробная инфекция деп коебуз. Ошол эгер баланын канында көбүрөөк болсо, анан баягы мен айтып кеткен электролиттер төмөн болсо, анда ысытмасы пайда болгондо аларда талма пайда болот. Бирок изилдөөлөрдөн кийин баягы көрсөткүчтөрдү нормага алып келгенден кийин талма башка ал балада кайталанбайт. Ал баягы демек убагында дарылап калышы. Тубаса учурундачы? Тубаса учурунда бул уже белгисиз да. Может 2 жашында пайда болот, может 5ке чыкканда, может 30 жашында, может 50 жашында пайда болот. Ал эгер үй бүлөсүндө ошондой талма оорусу бар болсо, адам мындай ден соолуктуу, бар жогу жакшы, эч жери оорубаса деле талма пайда боло берет. Мындайча айтканда жалпак тил менен түшүндүргөндө үйдөгү электр зымдары жанагы ток бийик келгенде замыкание болот го, ошол сыяктуу эле мээде жанагы импульстар дедиңизби? Ооба, ошондой замыкание болуп баягы вспышка болуп кетет да. Андай учурда адам кандай эстен танып, канча убакытта эстен танат, же ошол учурда жардам бербей койсо эмне болот? Жана оозунан көбүк чыгып кээ бирөөсү
түрлөрү бар же баары эле окшош болобу? Жок. Талмаанын негизи түрлөрү бар. Анан эң чоң эки түргө бөлүнөт. Бул фокалдык дейбиз, местный. Анан генерализованный деп коёт. Расмий тилде бул багы общий деген да. Фокалдык деген местный бул адамдын бир эле мышцасында талма болот. Булчуңдар же титирейт, же болбосо тырышып калат. Ал учурда адам өзүн жоготпойт, өзүн билип турат. Бирок жөн эле колу титиреши мүмкүн, буту титиреши мүмкүн, бирок ошо титирөөнү адам өзү токтото албай калат. Баягы генерализованный деген ал жерде уже адам өзүн жоготуп, эсин жоготуп, оозунан көөк чыгып, кол, буттары, денеси полностью титиреп, тырышып, ал 30 секунд болушу мүмкүн, 2 минут болушу мүмкүн, ашып кетсе 5 мүнөткө чейин созулат. Анан бай генерализованный приступ болгондон кийин адам өзүнү билбей калат. Приступ бүттү, өзүнө келди, бирок ал адамга сиз сүйлөсөңүз сизди тааныбайт, билбейт, кайсыл жерде мен, эмне болуп атам деп. Ал деле 5 мүнөт, 10 мүнөт, кээ бирки учурларда жарым саат болушу мүмкүн. Анан өзүнө келгенден кийин адам уктап калат генерализованный приступтан кийин. Кантип өзүнө келип тиркешиш керек? Канча жардам беребиз? Генерализованный приступ болгон учурда биз адамды коопсуз жерге алып барышыбыз керек. Эгер адам бир жерде отуруп атканда болгон болсо, аны биз жөн эле жерге жаткырып, оң капталга жаткырып, эгер багы үстүндө курткалары же болбосо ремень катуу байланган болсо, аларды чечип, аба өтө турган кылып, анан бул жерде эң негизгиси мына аба жолдорунан аба өтүп туруш керек да. Приступ болгон учурда денеси титирегенде тили дагы чоңоюп, отек деп коебуз, чоңоюп, мына жерде аба өтө турган жолдорду жабып коет. Көпчүлүк учурда ошол жерде тилин ачып, абаны өткөзбөсөк, тили жабып, аба өтпөй адам каза болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан эгер адамда приступ болсо, жерге жаткырабыз, оң капталга жаткырабыз, оозун жөнөкөй эле майлыкты колубузга ороп туруп эле оозун ачып турабыз. Кислород өтүп туруш үчүн. Ооба. Канча убакытта кайра өзүнө келет ал? Айтамбы, же 2 мүнөт, же 30 секундта болушу мүмкүн, же 5 мүнөт, же 10 мүнөт. Ошол учурда жөн эле ошентип аба жолдорун ачып эле турабыз. Башка эч нерсе болбойт. Суу чачып, чимчип, уруп, ал нерселер жардам бербейт. Демек, дары каражаттар да колдонбойт ал учурда. Эгер приступ 2-5 мүнөттүн ичинде болуп, кайра болбосо, дарылардын эч нерсесин бергендин кереги жок. Бирок приступ бүткөндөн кийин эгер адам өзү багы антиконвульсанты деп коебуз, талмага каршы дары ичип жүрсө, ошо дарысын беребиз. Бирок приступ биринчи жолу болсо, анда сөзсүз түрдө тез жардам чакырабыз. Дагы приступ болду, бүткөндөн кийин 2 же 5 мүнөттөн кийин кайра приступ кайталанды. Ошентип биринин аркасынан бири кайталана берсе, анда да сөзсүз түрдө тез жардамды чакырабыз. Түшүндүм. Жанагы денеси титирөө деген башка бир бөлүгүн айтып өттүңүз, э? Ал учурда эсин тааныйт, бирок денесин башкара албай калышы мүмкүн депчи. Ал учурда кандайдыр бир мээдеги чыңалуу же стресстик абал, бир нерсеге кыжаалат болуу же кубануу деле ушул нерсеге алып келиши мүмкүнбү? Ооба. Көпчүлүгүндө бул приступтарды стресс же өтө эле кубануу алып келет. Демек ал учурда мисалы үчүн адам мен эсимди таанып атам, колумду башкара албай атам десе, бул бизде эпилепсия деп ойлобойт да. Ооба. Бул эпилепсия эмес. Демек эпилепсия бул эстен таанып, эсин тааныбай калганды гана эпилепсия деп түшүнүш мүмкүн да бизде. Ооба. Демек бул деле кооптуулук бара бара ошол эстен таанганга алып келиши мүмкүн да. Ооба. Биринчи ошо фокалдык болгондо маани бербей жүрө берсе, ал кийин ошо генерализованныйга өтүп кетет. Анан баягы кол, бут титирейт, бирок эсин жоготпойт деп атабыз го, ал бир эле талма оорусунда эмес. Ал Паркинсондо да болушу мүмкүн, гиперкинездерде да болушу мүмкүн, же болбосо жөн эле аффективное расстройство личности деп коет, ошондо да болушу мүмкүн. Аны уже дарыгерге келгенде дарыгер изилдөөлөрдү жүргүзүп айырмалайт. Бул талмадан болуп атабы, гиперкинезден болуп атабы же дагы башка титирөөлөрдүн себебинен болуп атабы. Анализ, ошол диагноз коюу кандай жолдор менен жүрөт же кандан анализ тапшырыш керекпи же кантип аныктайсыздар дартты? Биринчи учурда талманы билиш үчүн бул эң негизги изилдөө электроэнцефалограмма. Ошол электроэнцефалограммада көрүнөт, талманын белгилери барбы же жокпу.
Eğer talmanın belgileri bar bolsa bul talma. Eğer talmanın belgileri jok bolsa anda bul başka titüre boluşu mümkün. Birok eğer beytap talmağa karşı dari içip jürgön bolsa elektroencefalogramada talmanın belgileri çıkpay da kalışı mümkün. Sebebi alba dari içip meden oşon talmanın belgilerin jok kılıp koyot da. Eegdan sırtkarı kandan analiz alış kerek. Bu общий анализ крови, кровь на электролиты, жаш балдарда кровь на вуи, анан адамдын өзүнүн башка оорулары бар болсо, ошого карата да башка изилдөөлөрдү жүргүзсө болот. Эгер адамдын бүт анализдери жакшы, өзү эч качан ооруган эмес, мээ жаракат алган эмес, соп-сотуру эле кокустуктан эле болуп калган болсо, анда МРТ головного мозга сөзсүз түрдө түшүш керек. Негизи эстен таануунун түрү көп, мисалы үчүн айтканда, эртең менен курсагы ачышып, түштө да тамактанбай кечке жүрө берет, алсыздыктан эсин жоготкон учур менен, ушул эпилепсия болгон учурда эсин жоготкон учурдун экөө окшоштугу барбы же айырмачылыктары барбы? Экөө, мисалы үчүн мындай клиникада симптомдору окшош болушу мүмкүн да. Аны мисалы үчүн жөнөкөй адам айырмалай албайт. Да, айырмалай калышы мүмкүн. Анан дарыгерге келип, мындай болдум деп айтканда, дарыгер деле айырмалай калышы мүмкүн. Ошондой учурлар да болот. Ошондой учурларда биз сөз түрдө изилдөөлөрдү жүргүзүп, ал адамды бир жума же бир ай наблюденияда карап турабыз. Дагы ошондой приступ кайталандыбы, кайталанбадыбы, эгер кайталанган болсо кандай түрдө болду. Ошондой оор учурларда болот, когда биз баягы дарт атын аныкталбай калабыз да, бул талма болду же жөн эле баягы тамак жебей өзүн жоготуп койду деп. Ал учурда изилдөөлөрдү жүргүзүп антысак болот. Түшүнүктүү. Эми бул дарт менен ооруган инсан сөзсүз түрдө каттоого алынат да. Себеби дегенде жанында бирөө коштоп жүрүш керек болот. Жана сиз айткандай аба жолун тазалап карап туруш керек да. Ооба. Мындай бейтаптар сөзсүз түрдө каттоого алынат. Өздөрүнүн жашаган жериндеги үй бүлөлүк дарыгерлер топторуна барып, үй бүлөлүк дарыгерине катталып, ушундай болдум деп, аларга отдельно карточка ачылып, аларды дарыгер сөз түзүдө ар 3 айда көзөмөлгө алып жүрөт. Дарылоо убактысы канчага чейин созулат? Эгерде сиздердин айткандарыңыздарды так аткарып, керек болсо эки эсе жакшы аткарган болсо, бул дарттан айыгып кетүү мүмкүнчүлүк барбы? Кээ бирки учурларда бул оорудан кээ бирки адамдар 2 айдын ичинде эле айыгып кетет, кээ биркилер 1 жыл, кээ биркилер 5 жыл, кээ биркилер 40 жыл дарыласаң деле айыкпай жүрө берет. Анан бул жерде изилдөөлөр жүргүзүлгөн окумуштуулар менен эмне себептен кээ биркилер айыгып кетет, а кээ биркилер айыкпай калат. Бирок бул жерде бир жооп жок да. Кээ биркилер айтат, бул адамдын өзүнүн организминен. Эгер организм күчтүү болсо, адам тезирээк айыгып кетет. Эгер бейтап дарыгердин айтканын убагында кылса тезирээк айыгат. Бирок бул жерде баягы талаш сөз өтө көп да. Ошон үчүн бул суроого так жооп жок. Бирок эгер биз бир бейтапты ушу талма оорусу менен дарылап аткан болсок, приступ токтоп калды. Приступ токтогондон соң биз 5 жыл бул бейтапты көзөмөлгө алып турабыз. Ал бейтап 5 жыл дарыларын үзбөй ичет. 5 жылдын ичинде приступ кайталанбаса, анда бул диагнозду биз жокко чыгарып, дарыларын токтотобуз. Түшүнүктүү. Эми бул дартты дарылап алса, бул жанакы башка ооруну да алып келиши мүмкүнбү же психикалык бузулуулар, ошол нерв системасынын бузулуларын алып келиши мүмкүнбү? Ооба. Биринчи учурда когнитивные нарушения деп коебуз. Когнитивные нарушенияга бул эске тутуу, ой жүгүртүү, внимание, концентрация ошолор келет. Талма оорусу менен ооруган бейтаптарда көбүнчө когнитивный нарушение пайда болот. Эгер биз жөн эле приступту дарылап, бирок ошо когнитивный нарушенияны дарылабай калсак, бул барып-барып баягы деменция деп коебуз го, умственная отсталость да ошого алып келиши мүмкүн. Эгер биз талмасын да дарылабай койсок, анда барып бул психикалык башка оор ооруларга да алып келет. Түшүнүктүү. Бул оору менен жабыркап аткан инсан эртең тукум улагысы келет да, балдарымда бул нерсе кайталанбасын десе эмне кылса болот? Ошону токтотууга мүмкүнбү? Сөзсүз түрдө дарыланып туруш керек, талмага каршы дарыларын ичип туруш керек. Биздин практикабызда ошондой үй бүлөлөр бар.
апасында талма бар, бирок апасы төрөп, 3 бала, 4 бала төрөйт, ал балдарында талма оорусу жок. Себеби ал аял, ал айым постоянно үзбөй талмага каршы дарыларын ичип турат. Бул учурда бул оору менен жабыркаганда кош бойлуу энеге өтө кооптуу жагы болсо керек, анткени эстен танганда дароо жерге жыгылышы мүмкүн. Курсактагы бала энинин өзүнө дем жетпей атканда балага кантип дем жетсин да? Ушуну кооптолоо боюнча айтып берсеңиз. Кош бойлуу аялдар бул өтө багындай контингентте, эгер кош бойлуу аялда талма оорусу бар болсо, бул жерде бир эле гинеколог эмес, невропатолог да кошо бул аялды көзөмөлгө алып жүрөбүз. Анан эгер талмасы аз кайталанса, кээ бирки учурларда баягы дары балага да зыян келтириш үчүн биз ал талмага каршы дарыларды токтотуп турабыз. Эгер талма оорусу өтө көп кайталанса приступтар, анда биз дозасын азайтып көзөмөлгө алып турабыз. Бирок ошол эле учурда анализдерди ар 3 ай сайын тапшырып турабыз. Бул баягы печёночный тесты, почечный тесты. Себеби талмага каршы дарыны булар 1 жыл, 2 жыл, 5 жылга чейин ичет да, ошол учурда ички органдарга да зыян алып келиши мүмкүн. Түшүнүктүү. Ошол дарытты аныктоодогу анализдер, дарылоо, дары каражаттары акысызбы же акылуу түрдө? Акылуу түрдө. Бирок талмасы бар адам өзүнүн үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда да каттоодо туруп группага чыккан болсо, баягы мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын группасын алган болсо, анда ошо өзүнүн үй бүлөлүк борборунан ал кишиге рецепт берилет. Ошо рецепт менен дарыканадан арзандатуу менен ошо дарыларды сатып алса болот. Чоң рахмат доктор. Кыска убакыт аралыгында бул оору боюнча, бул дарт боюнча канчалык деңгээлде кооптуу, дарылабаса эмне болот, бизге түшүнүктүү деңгээлде айтып бере алдыңыз. Ырасыйлык айтабыз, эгерде толуктоочу сөзүңүз болсо, сизге эркин микрофон. Менен ошол теле көрүүчүлөргө айткым келет, бейтаптарга айткым келет. Эгер сиздин талма оорусу эмесмес, башка жериңиз деле ооруса, сөзсүз түрдө дарыгерге кайрылыңыз. Анан оорубаш үчүн эмне кылуу керек? Кичине баягы профилактикалык аныктамаларды айтып кетсем, бул биринчи учурда туура тамактануу, спорт менен машыгуу жана азыркы бүгүнкү күндө бизде өтө көп технологиялар колдонулат. Телефон, компьютер, телевизор, ошолорду да колдонууну мүмкүн болушунча азайтууну тилеп кетет элем. Бардыңыздар ден соолукта болуңуздар. Чоң рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биз көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз. Албетте, берүүнүн акырында ооруну дарылагандан көрө анын алдын алган артык экенин эсиңиздерге салалы. Саламатта туруңуздар.